Достор, бүгүн биз Араван шаарына келгенбиз. Араван шаарындагы базардын ичинде тамак аштар кантип жасалат деген суроолор менен. Ассалому алейкум. Атым Али, фамилиям Эргешев. Ким болосуз сиз? Мен Алишер аканын уулу болом. Ким ал Алишер ака? Билбейм, эми ошол жерде иштейт, мен жардам берген кылам. Жетекчи барбы? Да, паспорт. Чакырыңыз. Ушулар менен эле күрөшүп жүрөбүз. Мындай көрүнүштөр качан бүтөт, качан токтойт деген суроолор менен. Азыр мен колума перчатки тагынып алайын. Араван шаарындагы ишкерлер, бизнесмендер, берсеңиздер, ушул душман адамдарга бербей атасыздар да. Ушул тамакты жасап берсеңиздер, өзүңөрдүн элиңерге берип атасыңар. Вот ушундай көрүнүш: туз, эт, май. Бул жерде мясорубка, мясорубканын уборкасы. Эми уборкасы жөнүндө сүйлөбөй эле кое берейин да, өзүңүздөр көрүп аласыздар. Мясорубка уборка жөнүндө ойлоп да көрүлгөн эмес. Билбейм, эмне кылса да, бул жак тамак аш деп айтылат, бирок тамак ашты сактоо шарттары анчалык деңгээлде жакшы эмес экен. Мен ар дайым айтып келем, полдон байкалат ар бир нерсе. Бул жердеги көрүнүш уборка көрүнүшүн бербей атат. Холодильниктин көрүнүшүн көрсөңүздөр болот. Холодильник уборка болгон эмес. Аравандын элине ушундай тамак беришип аткан турбайбы базарлардын ичинде. Бул канча айлык, канча жылдык, эмне максатта булар бул эттерди до сих пор холодильник, морозильниктерде кармашып атат? Мына эт уже көгөрүп кеткен. Бул көгөрүп кеткен эттерди эмне максатта кармашып атат, сакташып атат, бизге белгисиз. Мен айтпайын да, мен ушул нерсени айтпай эле коеюн, өзүңүздөр көрүңүздөр. Мына жердеги тестолорду көрүп туруп, камыр жууруй турган чакасы болсо керек деп ойлоп атабыз. Ушул жол менен кеткенде бир канча ашканалардын заготовка каналары экен. Андан белгилүү, мына тамак ашка заготовкалар даяр болгон бул жерде. Мен ар дайым айтам, батыраак аракет кылбасак, ушундай чакан жерлерде ашканалар бат эле жабылып калат. Мына стенаңыздын артында эмне болуп атканын билесизби? Жок. Эч кызыгып көргөн эмессизби? Жок, мен өзүмгө жооп берем да. Жок, сиз өзүңүзгө жооп бересиз, албетте, мен бул нерсеге каршы эмесмин. Бирок бир жөнөкөй бир жаран катары сиз кайдыгер эмессиз деп ойлодум да, ошодон улам бир суроону берип атам. Ооба. Тиякта морозильник бар экен өйдөдө. Ал көгөрүп кеткен эттер. Эми сиз поварсыз да. Ооба. Ал эт көгөрүп кетсе деле эмне үчүн сакташат аны? Эмне максатта сакташат? Мен биз күндүк көш алабыз да, күндүк. Ал жерде эттер көгөрүп кетиптир да морозильниктин ичинде. Биз эми мына күнүгө 20 кило, 15 кило көш кетсе, ошону алып иштетебиз. Свежий постоянно. Жанагы биз ичин көргөзгөн байкенин ашканасы ушул экен. Салам алейкум. Эге, кандайсыз? Халатыңыз аябай жакшы экен, э? Таза экен, э? Неге заготовочный андай эмес? Билбейм. Биз мыякта соодадамыз. Элдин көзү да бул. Эл көрүп атат да силерди. Ал жакта эл көрбөйт да, туурабы? Биз уяка чыкпайбыз да, байке, менен. Элге бере бересиңерби ушинтип? Сатабыз, алат да. Мына мойкабы бул жер? Эл көрөт деп эле таза турасыңар. Эл көрбөй турган жериңерди да көргөзгүлө да элдерге. Заготовочный канаңарды. Вот. Билбейм, эми бул жердин өзү канчалык деңгээлде санитарный нормага жооп берет. Бирок азыр силер көрдүңөр, заготовочный канасы кандай состоянияда экенин. Жетекчиңиз кана? Жетекчи больницада экен. Неге больницага учуп калды? Төкө алып атат, эки койго лечение алган экен. Лечение алып атат, ошо төккө кетти. А мына элдин балдары ооруп калсачы, эмне болот? Билбейм, сен өзү билет да, аке. Сиз иштеп атпайсызбы ушул жерде? Жок, жоопкерчиликтүү болуп. У өзү билет да, мен у рабочий мын да, аке, мен ошонун приказын бажарга онамын, аке. Сатса сатам, сатпаса сатпайм. Nima qilish kerak? Таза бериш керек. Адамдар акчасына сатып алып жеп атат. Шарт жаратып берсе, беребиз да, биз ham ошондой кылып. Шарт болбосо, иштебеш керек. Шарт болгондон кийин иштейт. Адамдардын ден соолугу оюнчук эмес да силерге. Достор, азыр биз ылдыйга түшүп, кухнясын көргөзүп чыкканга чейин мына жерде где-то бир 15 же болбосо 20 килограммдын тегерегиндеги көгөрүп кеткен эт болчу. Бирок аны кайсыл жакка жоготушту, кайсыл жакка алып ташташты, ал азырынча биз үчүн белгисиз. Урматтуу жанагы аты ким эле? Алишер байке. Сиз мени көрүп аткан болсоңуз, сизге айтам. Мына этти биринчи кадрымда турат. Экинчи кадрымда сиз ала качып кетип атасыз. Бул этти эмне максатта сактагансыз? Кимге сатайын дегенсиз? Кимге берейин дегенсиз? Ал суроолор бизде жоопсуз калып атат. Эми ага эл тараза өзү, эл өзүнүн баасын берип коет албетте. Бирок кантсе да сиз мынандай шарттарда элдерге тамак жасаганыңыз адамгерчилик жагынан да, мыйзам жагынан да бул аябай туура эмес нерсе. Дагы эшик жабылыптыр. Бирок ким үчүн жаап атасыңар? Ким үчүн бул нерселерди даярдап атасыңар? Ошол жөнүндө да ойлонуп көрүңүздөр. Мейли, менин камераман качып кетишиңер мүмкүн бүгүн. Бирок эртең Кудай астында да силер мындай тамак сатканыңар үчүн жооп беришиңер бар. Аны да ойлоп коюңуздар. Мен сени күтүп атпаймынбы бул жакта? Жок. Айтып койбойсуңбу, каякта жетекчиң? Жетекчим жок да. Кеп. Чакырып келем дебедиңби? Мен айтпадым да. Кана шеригиң? Же мен айттым да. Сен айттың да. Жок, мен эң көртаңыз сиз. Эң көрсүзбү, туура? Жок, мурда көрдүңбү? Э. Одада көрдүңүзбү, жок? Эстей албай атасыңбы? Жок, туура. Камерада көрүп алай өзүң. Мен камерада көрдүм. Көрдүм. Э. Камерада көрдүм. Мен сага эмне деп атам, сен эмне деп атасың? Жок. Короче, сен поварсыңбы? Ага, ооба. Мен эмне жөнүндө сүйлөп атканымды билип атасыңбы? Ашкана жөнүндө сүйлөп атам. Билем. Эмне жөнүндө сүйлөп атканымды прекрасно билип атасың го сен. Билсем. Кана эти өйдөдөгү? Өйдө эт? Билбейм. Фермада. Мына жердеги эт кана? Билбейм. Мына жерди ач, хотя эшикти. Ачык эле мен келген. Ключ менде эмес. Кимде? Билбейм, мен тээ чыккан, ал эң чыктым. Силарды. Сен мындай дурак деп ойлоп атасыңбы элди? Жок. Не? Я. Жок. Сенин кылып аткан характериң элди акмак деп ойлоп аткандай көрүнүп атат мага. Эмне үчүн сактап атасыңар мына этти? Морозильникти топ кетирип, мына күйгүзүп. Эмне үчүн сактап атасыңар бул этти? Ошо итке десертпи? Браконный көчтө таштап туруп, кийин эртелеп итке берип алабыз. Эмне үчүн мына морозильникте сакталып атат? Итке сакталса, бул кетиш керек эле да, сакталбай. Кетиш керек. Мо аз көтөрө алмайбыз да, огыр да, шунга жеңил-жеңил алып барып итке. Хорошо, азыр оор деле көтөрүп кетпедиңерби? Пакеттегини. Жок, мен көргөнүм жок ама мен. Достор, бул бала билбейм, кимди алдап атат, кантип алдап атат. Сен каякта жүрөсүң? Эткана. Эткана. Эткана дейт. Билбейм, ака, мен эт. Мен шеф чакырган кетодум. Шеф Кана шеф? Үйгө кетип калыпты. Бул кимиси болот шефиң? Болду болот. Эткана дейт. Билбейм, ака, мен. Качандан бери мындай шарт бул жерде? Бул жерде бир канча болду? 2 ай болду. 2 ай? 2 айдан бери туруп атабы ушундай? Ооба, кышта узлап калып кетти. Мына жердин ключу кимде? Жок, ключ менде эмес. Кимде? Билбейм аны. Атаңдабы? Может. А? Может. Мен келгенде ачык эле билесиңби? Жок. Мен келген энди көрдүм да. Мен келгенде ачык эле ал эшик. Мен энди көрдүм сизди. Бро, ким жапты? Билбейм. Эшикти ким жапты? Билбейм, ака, мен. Мен шеф чакырган кетодум, чыксам эшик жабык экен менин, ака. Аравандыктар силерди көрөт. Жалган сүйлөп атканыңарды да прекрасно билет алар. Менин оюмда, бул менин оюм. Мына жердеги 15-20 килограмм болгон эт мына комнатанын ичинде. Медкнижкаң барбы сенин? Мындай поварлык жөнүндө окуп көргөнсүңбү? Жок. Санитарный правиланы окуп көргөнсүңбү? Жок. Санэпидемстанция качан келген? Эстей албайсың. Аравандын санэпидемстанциясы, көрдүңөрбү, силерди элдер эстей албай атат качан келгениңерди. Негизи келгенби санэпидемстанция? Келген. Качан? Ошо болуп калдыбы? Бир жыл. Жок, 1 жыл эмес. Бир жылдан кыска мөөнөт болушу мүмкүн эмес бул жерде. Санэпидемстанция бир жылдан аз болгон эмес бул жерге келгенине. Жок, 1 жыл эмес бул. Элге не дейсиң? Ушунчасына саттың ушул нерсени. Элге ушу эми эмне деп ойлоймуз да. Атың ким, досум? Абдулхамид. Абдулхамид, сен деле менин бир досумсуң да. Эртең сен деле атаңа, апаңа, бала тууган туушканыңа ушинтип тамак берсе, сен деле жаман көрөсүң. Уялбайсыңбы? Анан кардарларың көрүп атат сени. Эмнеге ярабы? Качан уборка баштайсың? Азыр. Азыр? Срочно. Санэпидемстанция. Канча чай ичесиңер, канча жыл чай ичесиңер еще? Канча адам оорушу керек? Келип текшербей эле, мынантип тамактанып эле кухнядан кайтып кете бербегилечи, сураныч. Мен ушундай кылып аткан санэпидемстанциянын кызматкерлерине айтып атам. Неге салгансың бул жака холодильникке? Ушу сухари туруп турат да, могу ягларны алып туруп. Бул эмнеге колдонулат? Шашлыкка. Шашлыкка колдоносуңбу? Мына майларын. Могу обратно мусор могу. Ошондо мусор менен колдонуучу нерсе бир жерде туруп атабы? Жок, же мусор эмес, энди мусор кылып таштап барабыз да. Бирөөнүн шашлыгынан чыгат да ушул пакет. Мусор менен шашлыкка колдонуучу нерсе өзү айтып атат. Эттин жытын сен деле сезип атасыңбы? Сасып кеткен этти? Жок, жок, бирок эмес. Жок, колуңан карма, адамдар буну жеп атат. Адамдар жесе боло берет, булар кармай албайт экен. Тазалагыла, туугандар. Андай болбойт.